Мелис Мырзакматов. Кыргыз коомунда кийинки 5 жыл ичинде Ош шаарынын башчылыгына билимдүү, жаңычыл, өз элине күйгөн, түшүнгөн, сатпаган, сатылбаган, жаңыча ой жүгүртө алган патриот, жердин чыныгы ээси келгенин карапайым калк да терең түшүнүп калды. Анткени ушул убакка чейинки болбогон иштерди болтуруп, кыргыз рухунун башаты болгон Барсбек кагандын, Кан Манастын, Тилеке баатырдын, Алымбек датканын өлбөс айкелдери так ушул Мелис Мырзакматовдун түздөн түз эмгегинин атуулдук парзынын натыйжасы эмеспи? Кечээ башыбыздан эң кобалаң өттү. Наадандар менен бузукулар адам колунан жасалган сүйүктүү шаарыбызды өрткө чулгап, тыптыйпыл кылаарда, тагдыр чечээр маалда шаар башчысын жалгыз таштап кетишкенде, үй бүлөсү менен кадимкидей коштошуп, өмүрүн тобокелге салып, баталага баш коюп, жардамга муктаж элди туулуп өскөн шаарын көкүрөгү менен калкалап сактап калды. Көз карашы терең, позициясы так баатыр уулун эл ошол үчүн сүйөт. Жаңы гүлдөгөн келечекке Мелис Мырзакматов менен бирге барабыз дешет эл. Эр энеден туулуп, эл үчүн өлөт. Эр жигит эл четинде, жоо бетинде. Намыстуу уулу бар эл — бактылуу эл деген сөздөр так ушул шаар башчысы Мелис Мырзакматовго гана жарашат. Ийгилик сага, Мелис!